Кайырлы күн баршаңызга. Бүгүн сиздер менен бирге өтө дәмдүү әрі тоюмдуу ас мәмпәрди дайындаймын. Рецептине лайк басып, каналга тиркелип алыңыздар. Бир кесе унга 1 жумуртканы және жарты чай кашык тузду салып, каттыраак этип камыр илеп алдым. Ийганганча бир нече рет кайтара басып, тындырып койдум да көкөнүстөрдү туурап дайындап алдым. Керектүү көкөнүстөр: пияз, пекин капустасы, кинза, селдери және чеснок сый иретинде 4 туруштап туурап дайындап койдум. Казанга суюк майды куюп, кызган кезде этти салып, суунан арылганча кууруп алдым. Чеснокты, соя туздугун, лазыжаңды және де пиязды, помидорду, пекин капустасын ирети менен сала отуруп кууруп алдым. Татымына карай туз салдым. Сууду куюп кайнаганча камырды узунчактап кесип дайындап алдым. Сорпасы кайнаган кезде камырыбызды колубуздун көмөгү менен бенеде көрсөтүлгендей этип жулуп сорпага саламыз. Камыр толук писип дайын болду деген кезде тууралган селдериди және чеснокты салып 1 минуттай буктурамыз. Дайын болгон мәмпәрдин бетине тууралган кинзаны салып әсемдеймиз. Немесе башка дәмдүү шөптөрдү колдонсаңыз да болот. Достор, менин каналыма тиркелүү аркылуу каналымдын дамууна өз үлөстөрүңүздү кошо аласыз. Және де келесиде кандай тамактын рецептин көргүңүз келет, комментарийга жазып калдырыңыз. Назарларыңызга рахмет.